Жеңүүчү болуунун эңсегин ар бир айдоочу үчүн кылдаттык биринчи орунда башкаталап, жолдо өтө жогорку ылдамдыкта эч кандай катасыз басып өтүү керек. Мелдештин шарты боюнча жөн гана ылдам айдап өтпөстөн, ар кандай мыкты чеберчиликти көрсөтүп, көрүүчүлөрдүн эсинде калуу зарыл. Жымхан чемпионаты бардык автосүйүүчүлөрдү дасыккан айдоочулар бир трассага чогултуп, түрдүү ыкмаларды көрсөтүштү. Анда 180-360 градуста ыкчам кайрылуулар жана жылан ыкмасы менен талаптарды тез аткаруу шарттары бар. Эң башкысы кыска убакытта баарын так аткаруу керек. Биз өзү лицензированный профессиональный автопилот болуп эсептелебиз. Биз вообще андай шаардын ичинде ылдам катуу коопсуздукту сактабаганга каршыбыз. Впечатление очень шикарное. Гонка классная. Так люблю просто посмотреть. Люблю машины. Мындай өзгөчө мелдеш өткөн кылымдын 20-жылдары Японияда пайда болгон. Кийинчерээк башка өлкөлөргө кеңири тарап, ылдамдыкты сүйүүчүлөр арасында атаандаштык жаратып келет. Цель мероприятия это безопасное вождение, маневрирование в опасности. Иш-чаранын максаты унааны айдоодогу коопсуздукка чакыруу болуп саналат. Калп көп жүргөн жерде, шаар ичинде катуу айдабай атайын ушундай жерге келүү керектигин белгилеп жатабыз. Биринчи, экинчи жана үчүнчү орунду алган айдоочуларды 250, 150 жана 100 литр бензин менен сыйлап жатабыз. Жарышты эми Ош жана Чолпон Ата шаарларында да уюштурабыз. Мындай автоспорттук мелдештин башкы максаты дене тарбияны жана өлкөдөгү ар тараптуу спорт тармагын колдоо болуп эсептелет. Автоунаа айдоодо маданияттуулукту көрсөтүү менен жүргүнчүлөр үчүн коопсуз болуу иш-чаранын негизги урааны. Элиза Нурматова, Тимур Сыдыгалиев, Фалато 24.